Fevral айынын 22-синен тартып марттын 4-үнө чейин Ош технологиялык университетинин технопаркы тарабынан Ош областык балдар чыгармачылык борбору менен биргеликте жаш окутуучулар үчүн жана ошондой эле техникалык илимдердин жетекчилери үчүн атайын илимий инновациялык багыттагы атайын семинар өткөрүлдү. Семинардын жүрүшүндө окутуучулар техникалык долбоорлорду даярдоо, таланттуу окуучулардын идеясын ишке ашыруунун жолдорун издөө жана ошондой эле ойлоп табуучулук иш-аракеттерди өнүктүрүү боюнча кошумча маалымат алышты. Семинардын жыйынтыктоочу бөлүгүндө катышуучулар Ош технологиялык университетине келип, университеттин материалдык техникалык базасы менен кенен таанышып, ошон менен бирге ушул жердеги адистиктер тууралуу да маалымат алышып, анан жыйынтыктоочу бөлүгүндө өздөрүнүн квалификациясын жогорулатуусун көйлөндүргөн атайын сертификаттарды алышты. Биздин Ош облустук балдардын чыгармачылык борбору ушул Ош технологиялык университети менен бир топ жылдан бери өнөктөш катарында иштеп келатат. Биз жыл сайын ушул университеттин базасында биз 21 кылымдын интеллектуалдарыбыз аттуу техникалык багыттагы кароо сынакты ушул окумуштуулар менен мына Оштунун мугалимдери менен биргеликте өткөзүп, ошо мыкты окуучуларды баягы тандап, анан республикалык туруна жөнөтүп турабыз. Ошого тыгыз ошо өнөктөш катарында иштеп жардам берген ушул Оштунун ректоратына, анын администрациясына биз терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн дагы ушул жерде кесипкөй мугалим балдардын жаркын келечеги аттуу атайын семинар өткөзүлдү. Ушул семинарда биздин Ош облусунун бардык район шаарларынан ушул техникалык багытта иштеген 20 мугалимдери келип, сертификаттарын алды. Андан сырткары биздин ушул жыл сайын ушул интеллектуалдардын рамкасында, базасында биздин илимий техникалык олимпиада өткөзүлөт. Ушул илимий техникалык олимпиадага даярдык көрүүдө дагы ушул Оштунун мугалимдери, айрыкча мен атын атап айтып кетсем, ушул Нурлан Халдыбаев, Нурлан мырза агайыбыз бизге абдан көп мындай жардамдар берип атат. Ошол берген жардамдардын негизинде биздин Арабан районундагы робототехника аттуу ийримдин окуучулары республикалык ушу олимпиадада байгелүү 2-нчи орунду алып, бизге кубанычыбызга кубаныч кошуп, Ош облусунун намысын коргоп келишти. Мы подготовились на домашнее задание «Шаговой механизм и система управления», который ходит по сложным местностям. В природе редко встречаются прямые линии и плоские. Это исключенное подавляющее большинство средств поверхности волнений. Это не только искусственного творчества. В результате различной технологической деятельности речь здесь идет прежде всего о земном поверхности и его рода. Я ученик 8 Б класса школы имени Мухасаида. Меня зовут Реджепаев Якупжан.
Мы поехали в Бишкек в 9 февраля, и там мы участвовали на республиканском конкурсе по технологии, и мы собрали шагающий механизм робот. Один работает в теплице, а один шагающий муха из Лего EV3. Мы там создали, нам дали такую коробку, что мы создали в течение 1 час летающие приборы. И мы создали 4 вещи: самолет, гидросамолет и газовые баллоны, дирижабль создали. И потом мы говорили там свои доклады про будущие наши планы и выиграли 2 место по этому робототехнике.